Ассалому алейкум, урматтуу Москвалардын катталуучулары, 07 сүйүүчүлөр, барсыздарбы? Машинанын жылы 2010. Чийилген, урулган жери жок экен. Айландырып бир көргөзөйүн сиздерге. Бир документациясы боюнча баары таза дейт. Срочно болуп калды дейт. Ошо минейин деп алдым эле, ошо алганыма бир ай болуп калды. Мамашка ооруп калып, азыр ошону сатууга туура келип атат дейт. Баллондору зимний, мына көрүп турганыңыздардай чекчейген. 1.6 объемдо. Жигули инжектор. Жигули инжектор. Жигули инжектор, 150ге алдым, 130га сататам. 20 000 сразу кыскартам, срочный болуп атат. Апам ооруп калып, сатыш керек, акча керек болуп атат операцияга азыр. Ошол элдер, буну иштеген эмес, мындай өзүм алып жүрүп ишке ана буна деп алган элем. Алганыма бир ай болду. Учетко эми тургузайын деп пландаштырып аттым эле, анан кийин ушинтип апам ооруп калып, акча керек болуп атат. Элдер, ушу сатып атам срочно. Состояние жакшы. Абалы жакшы экен, туугандар. Май жебейт экен. Ошо алганына бир ай болуп, ушундай иштер болуп кетиптир. Баасы ошо 130 деп айтып атат. Баалашпай эле сүйлөшүңүздөр эми биягы. Урулган, тытылган жери жок. Мотор май жебейт экен, а? Мотор май жебейт. Аркада запаскалары менен экен. Запаскасын бир көргөзүп коелук. Кудай кааласа, биз дагы эми эле тартып баштадык. Комментарияга баягы кылып жазбай туруңуздар. Эми үйрөнүп атабыз да биз дагы секин. Запаскалары бар экен. Сабвуфер бар экен эле мурда. Сабвуфердин проводдору бар, сабвуфер койсо болот. Сабвуфер койсо звук чистый болот, звугу тунук чыгат өзү. Азыр деле бир эки колонка бар аркада, ушу тунук чыгат звук. Айнектерин бир көргөзүп коелучу. Ал дагы. Могулар мындай айнек коюлган бул жерге. Тип чечилет. Жөнөкөй эле Жигули ошо эле. Чынын айтам, бар жогун эч жерин скрывать этпеймин. Спидометр иштебейт, тахометр эле иштейт. Километр канча? Канча километр? Километрди ошо километраж дагы көрсөтпөйт. 40 660 деп көрсөтүп турат ошол. Көргөзбөйт, а? Ооба. Жигули сүйүүчүлөр, кайрылыңыздар, туугандар. Шашылабыз, шашылабыз. Уже клиенттер чыгып баштады биякта элечи. Номерлерин коюп коеюн. Срочно болуп калды биягы. Документациялары таза, туугандар, таза дейт.